Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, кымбаттуу мекендештер. Кутмандуу күнүңүздөр менен. Учурда биз Сокулук мал базарындабыз. Кой базарга келдик. Эртең менен мына күн чыкты. Биз бүгүн мына Сокулуктагы майда малдардын бааларын чагылдырып өтөбүз. Чекеден бирден көрсөтөбүз. Биз мына күн чыгыш тарабындагы кире беришиндебиз. Негизги ходдо. Мына ушул жерден келет. Бул жерде жалаң дыйкандар турат. Те ичине киргенден кийин анан дүң базар тордон чыгат. Так. Кайсысы? Могу мына ак эчкилер сүттүү. Могу бооз окшойт, а? Э, бабу, кулагына канча бересиң? Э, дос, кулагына канча бересиң? Жабышып атат аз адамдар. Канча дейт? Мына мыногу эгиз эгиз улагы менен экен да, көрдүңүздөрбү? Бир эчки, токол эчкиден. Биз да ээрчидик артынан. Могу бооз экен, мына ак эчки 8000 берейин деп атат азыр. 9га берем дейт. 8,5 берейин мен, ыраазы. 8,5га көтөрдү баасын. Так, мен көрдүңүздөр, а? Жылып туруп, могулардан сурай берейин. Так, кызыл койлор канчадан, байке? 15, 15. 15 миң сомдон, а? Булар канча тиш? Жаш. Жаш койлор 15 миң сомдон, мына ушундай. Орто бойлуу. Сиздики чык, байке? 15 миңден? 15 миңден, көрдүңүздөр. Аласаңыздар, жакшы кочкорду кой бирге алсаңыздар дагы болот. Мындайча айтканда, орто койлор, чарба койлор. Так, бул кара кочкорлорчу, байке? 14 миң сомдон сурайт. Багып туруп откормго киргизесиздер. Так, мына жака келели, а? Бул беттен да сурап коелу, мынау кызыл козу кочкорлор экен. Көрдүңүздөрбү? Кып-кызыл. Сиздин козу кочкорлор канчадан, байке? Сиздин козу кочкорлор? 13 миң сомдон сурапты да. Мына ушундай. Бул жерде аралашма жаш козулар экен. А канчадан, байке, булар? 9,5дан сурап атасыз баарыны. Жакшы. 9,5 миң сомдон дейт мына ушуларды. Так. Мен арасынан тандап тандап көрсөтөйүн. А мына меринос койлор турат бул жакта. Жүнү кыркылган, анан кыркыла элек койлор, а. Канчадан, байке, мериностор? 14 миң сомдон. Багылган да, булар? Багылат да. Канчадан дейсиз? Мына 10 миңден дейт мына козуларды. Зор козулар экен. 10 миң сомдон дейт. Так, мына сүт эмги козулар канчадан, байке? 4,5 миң сомдон дейт. 2-3 айлык козулар. Сиздин козулук койчу? 18 миң сом козусу менен, а? Ак кочкорго койгон экенсиз. Козусу зор экен. Э, кандай жигиттин гүлү, жакшысыңбы? Чоңойдуңбу? Так, саттыңызбы жанагы эчкинин бирөөсүнү? Канчага бердиңиз? 9га? А бул эгиз улагы менен канча? 9,5 болсун. Болор 9,5 миң сом дейт. Жакшы, булар сатылып кетет, адамдар жабышып атат. Жакшы, көрдүңүздөрбү? 10 деп атат азыр. Хо-хой. Мына мына жерде бар экен, а? Кызыл козулуу кой канча, байке? 15. 15 миң сом, а? Козусу менен, энеси менен, энеси менен. Мына эне козу. Так, бул эмне? Меринос смеш окшойт, а? Энеси. Микс экен. А сиздикичи, мүйүздүү кочкор? 11. 11 миң сом, а? Дыйкансыздарбы? Бер десем бербей элем. Жакшы. 9,5га бербей атат дейт. Так. Мына жерде бир теке турат, текени сурайлы. Теке канча болуп кетти, беке? Теке. 8 деп туруп. 8. Мына талаада жүрүп тур, э? Талаада жүрүп тур. Булакка сойгонго жакшы. Мына жерде мына жакшы мериностор турат. Мына мериностор Үйдө экөө турат. Семиз экен. Мына. А бул мериносторду канчадан дедиңиздер? 18, 15. 18 миң, 15 миң дейт. Сыймайт эч. Багылган да, байке? Жок, мындай байланып багылып. Үйдө эле, Үйдө багылып. үйдө Бир багылып. чака жемдейт. Бир чака. Уху, көп жебейби? Калган. Кочкор канча, байке? 16 000 сом дейт. Бул жакта мына негизинен эки үчтөн кармап, көбүнчө дыйкандар турат. Дүң алып саткандар те ичинде. Биз сурай берейин да, мына чоң койлор экен. Канчадан, байке, койлор? Койлор 16, 18ден. 16 000, 18 000 дейт да, ургачы койлор. Жакшы. Ютубка тартып атасың. Бул чоң экен. Мен де. Чоң койлор. Так, сурап өтөйүнчү. Так, сиздин кочкорлор канча, байке? Булар 15,5дан. 15,5 миң, а? 14,5. 14,5 миң. Эки тиш болдубу? Эми болот эки тиш. Жакындап калды, а? Жакындап. Сиздинчи, кичинекейлериңиз? 12ден. 12 000. Козулар 5 айлык. 5 айлык. Порода. Жүнүн кыркып коюпсуз. Не порода? Гисар. Гисар дейт. Папай. Мен мына, туугандар, арасынан тандап тандап бир көрсөтүп туруп, андан кийин ылдый түшөйүн. А мына мындай тыбыт эчкилер турат. Ушуларды сурайын дагы, ылдый түшөйүн. Канчадан сурап атасыз, байке, эчкилерди? Могуларды. 6,5 миң сомдон. Талаада жүргөн эчкилер окшойт. Так. Мен эми ичине түшөйүн, мына кочкорду сурап коеюнчу. Охо, жаман чоң кочкор экен. Канча сурадыңыз, байке? 60. 60 000 сом. А канча тиш бул? Төрт тиш экен. Чоң кочкор. Ставкага алып барасызбы эми? Же сатып бересизби ага чейин? Сатып беребиз. Качан экенбиз? Ставка 30 майга белгиленди. 29-30 кечээ белгиленди. Арашан. 15, 16 май, Казакстан. Жакшы, 60 000 сом сурайт. Куйрук көрдүңүздөрбү? Так, бул кочкорлорчу, байке? Чоң. 17 миң, 35 миң. Не порода булар? Гисар, э? Куйрукту көрдүңүздөрбү? Мына ортосу бөлүнмө, тик куйруктан. Мына олардын кулактары да узун экен, а? Бул кай жактан алып келдиңиз буларды? Местный. Чүйдүк, а? Жакшы. Ох, эчкилер сурайынчы, чоң эчкилер канчадан, байке? 15 миң сомдонбу? Сиз бетиңизди жашырбай эле коюңуз, жерди карап турат камера. 15 миң сомдон дейт. Мен ылдый барайын, мына ак эчки турат жана занинский окшойт да. Занинский эчкиби? Узун экен, а, белдүү. Боозбу бул? Кечки бооз, кечки бооз. Кечки бооз дейт. Канча сурадыңыз буга? 15 сатабыз, 15. 15 миң сом. 11 кылды, бербеди. 11ге бербей койдуңузбу? Жакшы. Сатыңыз. Бирок эртең мененки баа да жакшы бериптир. 11 миң сом. Так, туугандар. Канча коюм? Мындай козу кочкорлор турат, козулар, жаш козулар. Канча айлык козулар, байке, булар? 3 айлык. А канчадан сурап атасыз? Жалаң эркек, а? Жалаң мына кочкорлор экен. Ух, Муну алып келдим. Меринос кочкор. Көрчү, жанында кел. Кочкорбу бул? Жок, көтөрүп көрсөң. Жок, көтөрө эмне? Кечки эмес. Келем анан, Эй, келип көтөрүп басың. Канча сурап атасыз, байке? 35. Кочкор да бул, а? Бул эмне? А мен ютубка тартып атам. Саткангабы? Ооба. Меники сатып берчи, я балам, мону. Макул. Канча сурап атасыз, байке, сиз буларга? 8 миң сомдон. Ургачы эркек булар. Ургачы эркек аралаш. Коз көбөйтөм дегендерге. Так. Охо, мына жаш козулар келиптир, а. Ой, тебелеп кетет. Сиз канча сурадыңыз, байке, кызыл койго? 14. 14 миң сом. Кызыл кой. Мына ушундай. Көрдүңүздөрбү? Мен эми ылдый түшө берейин. Күн желеси деген. Мына, дүң саткан малдарга келип калдык. Көрдүңүздөр, торлордун ичинде. Те ичинде көп. Охо, мүйүздүү кочкор канча болду, байке? 20 миң. 20 миң. Семиз экен, а, куйруктуу. Только эле мүйүз бар экен да. Жакшы багылыптыр. Охо. Кандайсыз, байке? Бул койлорду канча дедиңиз? 13. 13 000 сом. Мына каяктын койлору булар? Чүйдүн. Чүйдүкү. Жайдары койлор. Жакшы. 13 000 сомдон сурайт экен, көрдүңүздөр. Чарба койлор кылсаңыздар дагы болот. А мынау чоң эчкилер экен, а, токул. Канча сурадыңыз, байке, буларга? 13төн. Келиңиз. 13 000 сомдон экен, а, чоң эчкилер экен. Бойлорду караңыздар. А, серкеби булар? А, эчкиге окшоп көрүндү мага. Токол серкелер экен да. Буларга сойгонго дагы болот. А сиз көк эчкиңиз канча сиздики? Көк эчкиңиз? Көк 8 сом. 8000 сом, а? Токол. Кандай иштер болуп атабы? Не алып? Алган. Алынганда алың. Машина барбы? Так. Биз центрге жетели дедик. Канча баа берди буга эртең менен? 6-га бербей койдуңузбу? Бул боозбу же семизби? Семиз, кызыркы. А, сойгон экен, а? Семиз экен, мен кармап көрдүм. Желке толгон. Ух. Так. Мына жерде ак эчкилер турат, ак эчкилер. Бул текеби? Канча сурап атасыз буга? Мына кулагы чүрөк жана занинский деген эчки окшойт, а? Кайсы канал? Күн желестеги. Бул сатылдыбы? Жок. Сатыла элек бали? Бул да жанак кулагы чүрөктөн экен, э? Жанагы саучу эчким баласы. Үйгө кирип алып, ар жагынан өтүп кетсең дагы унчукпай тура берет. Сабай бересиң. Боозбу азыр? Жаңы качты. Жагын качыптыр, а? Ак эчки. Канча сурап атам дедиңиз? Канча сурап атам дедиңиз? Сурабайлы, 10 000. 10 000, а? 10 000 экен. Жакшы. Мындай эчки издегендер көп азыр. Сабы чейин деп. Мен өзүмө да азыр сразу сабай турганы керек болуп атат. Сразу сабай турганы бар. Мен муну күтө албай атам. Жакшы. Так, туугандар, тойго сойгонго текелер мына түбүт текелер турат. Жаш текелер, теке улактар. Булар канчадан сурадыңыз? 6000. 6000ден, а? Талаада эле жүргөн да, багылган эмес. Жакшы. 6000 сомдон сурайт дейт. А мына улактарчы? Улактар 4000. 4000ден экен, а? Жакшы. Кай жак, каяктын эчкилери булар? Ютубка. Та каяктын эчкилери булар? Нарын экен. Мына аркага келдик. Аркадан баштап көрсөтөбүз. Ух, эне, мынау сүттүү эчкилерди көрдүңүздөрбү мына? Бул кимдики болду экен, а? Сүттүү эчкилер. Ой. Бул жак кичине тыгын болуп калды. Так, мына козуларды сурап өтөйүн, а? Канча сурадыңыз козуларга? Канча? Сатылбайт. Сатылбайбы? Алдыңыздарбы? Охо. Мен өтүп туруп, мына арка ушундай пробка болот да, туугандар. Аркадан ары өтүп кетейин, а? Мына улактар. Эчкилер канча сурадыңыз? 5тен сурап атам, семиз кысыр эчкилер. 5 семиз. Эмнеге тартасың сен? Ютубка. Ютубка тарта бер мына. 4,5дан. А? Ой, ой. Аксын эчкилери. Эчкилер тоо текелер. Текеби, серкеби булар, э? Текеби, серкеби? Теке, теке. Теке. Канча? 10дон сурап атабыз. 10 000 сомдон семиз текелер экен мындай. Не кочкор дейт мынау? Не кочкор бул, байке? Арап. Мыногу? 25 деп атабыз, сүйлөшөбүз. 25 000 дейт. Бул жана афганский эмеспи? Афганский. Бул афган кочкор экен. Канча айлык бул? Качан? 8 ай. 8 айлык экен, а? Жакшы. Канча сурап атасыздар анан буга? 25 деп атабыз. 25 000 сом сурайт экен. Афган кочкор деп. Көрүңүздөр. Жакшы экен. Номер калтырасыздар, не кыласыздар? Айтın. 705 0700 28 18 82. 705 28 18 18 82, а? Болду, чала бересиздер. Мына арканын түбүндөбүз, туугандар. Мына ушул жерден баштап сурайлы. Келишкен койлор мына семиз багылган кочкорлор. Багылган кочкорлор, багылган койлор. Так, канчадан сурап атасыз буларга, байке? 16дан. 16дан, э? Семиз кочкорлор экен, а? Жок, кочкор эмес булар. Мал кыла турган породистый, аралаш. Мындай чисто эмес, аралаш. Жакшы. Булар эркек да? Жок, ургач койлорбу? 1 жаш боло элек. 1 жаш боло элек, токтулар экен, а? Токтулар. Мына кара койлоруңузчу? Каралар 13төн. 13төн. Булар дагы эки тиш, э? Бул эки тиш, наркысы төрт. Бул эки тиш, аркы кара кой төрт тиш экен. Бооз. Кандай санаш? Иштеп атасың? Ооба. Жылкыга өтөсүңбү? Өтөмүн да. Койду бүтүрөйүн, анан кийин өтөм. Ой, мына кочкорлорду караңыздарчы. Сурайлы, экөөбүз сурап өтөлү, а? Эмне кочкорлор булар? Породасы кандай? Эдилбай. Эдилбай кочкорлор экен, мына караңыздар куйруктарды. Жакшы. Канча жаш булар? 3 жаш, 6 тиш, э? 3 жаш, 3 жаш 6 тиш болот. Канчадан сурап атасыз буларды? 60 миң сомдон. Ох. Үйдөн алып келген окшойсуз, а? Үстүлөрү дагы эме болуп турат. Четтен кочкор турат, 150 000 сом. Өйдөдөбү? 150 миң кочкор бар экен, туугандар. Ошону барганда көрсөтүп өтөм. Так, дерзкийби? Мына козулуу койду сурап коеюн. Канча сурадыңыз козулуу койго? 16. Жалгыз койчу? 12 атам. Мына кызыл кой жалгыз 12 миң сом экен, а? Бу тыбыт эчки канча, байке? 8 миң сом улагы менен, а? О. Бу чоң текелерчи? 16. 16 миң. Жаман бийик текелер экен, а? Серкелер булар. Серкеби, э? Серке, серке. Серке болгон үчүн мына бою өсүп кетиптир да, чоң серкелер экен. Улакка чабасыздар. Ютубта кимби? Күнжелеси деген. Канча килограмм берет? Сойгондон кийин улакка 40 килограмм чыгабы? Килограмм чыкпайт го дейм. Ичине салыш керек, а? Ичине семизсе. 30дан көп чыгат точно, э? 35ке чейин барат. 35ке чейин барат экен. Чоң текелер. Жакшы. Күнжелес. Сиз канча сурадыңыз буларга? 16. 16 миң. Кочкор, а булар? 16 миң. Ургаачылар дагы бар экен. Я коюңуз эми, ак койго канча сурап койдуңуз? 11 миң сом. Так, бул базар. Козулуу коюңуз канча, байкем? 20. Чоң кой экен, а? Мына козусу менен турат. Мына козуларыңызчы, кызыл козулар? 8,5 миң сомдон. Порода окшойт, э? Мына койлор бийик бийик экен. Так, ай. Так, мына ак койлоруңуз канча болуп кетти, байке? Ак койлор 20 миңден. 20 миңден. Эмне порода деп коет эле ушуларды? Башы кара, э? Тумшугу. Породасын билбейт экен. Ушу койлор дагы жакшы. Мына кызыл кой менен кара койчу. Ценасы? Э. Бар, круговой. А, круговой 20 миңден, а? Алып койсоң. Мен албайм да. 20 миң сомдон сурайт экен круговой. Чоң койлор экен. А мына айтта мына козулуу койлор турат. Козулуу кой. Канчадан булар? 15 миңден. 15 миңден, а? Кай жактын койлору? Местный койлор. Чүйдөн. Жакшы. Аралашма окшойт да, жайдары. Жайдары өзүбүздүкү да бул. Чисто. Жакшы. Тоодон алып түштүңүзбү? Ошондо турбайбы, ошо жанында тур мына. Короодон, үйдөн дейт мына. Зор кочкорлорду коюшуңуз керек экен да. Абайдан да берип койбодум мен бүрткөн сураганда. Охо. Келиңиз. Алып чыктыңызбы? Так, бир четтен. 90 эгиз, балдары эгиз. Кайсы эки кой 90 миң, а? Балдары биякта. 45 миң сомдон экен. Козулар эгиз дейт. Мына козулар. Арашан. Байке только арашан алып чыкты. Кандайсыз, байке? Ой, 15 деп атырам, 50 миң деп. Так, бу козусу экөө бирби? Канча сурадыңыз буга? Канча? 16 миң сом. Бул агабыз дайым кой алып чыгат, эчки алып чыгат. Мына семиз эчкилериңизди көрөйүнчү. 5,5 ошо семиз эчки. 5,5 миң сомдон экен. Арзан эчкилер, чоң эчкилер сойгонго. Мына бою бийик теке канча, байке? 14. 14 эмне порода бул эми? Башы дагы башкача экен, а? Бул жана сүт багытында болуш керек, э? Жакшы. Бою бийик теке экен. Үйүңүздө эчкилерди алып барып туруп, эчкилерге алып барып коюңуздар. Жок дегенде балдары сүткө айлансын. Муну алдыңызбы, сатып атасызбы? Алдыңызбы муну? А, жана ушуга окшош эчки көрдүм эле да. Канча? 11 000 сурап атам, эгиз улагы менен. 11 000 эгиз улагы менен экен, а. Жалаң эчкилерди алып чыгыпсыз, э? О, ак эчкиңиз канча, мынау чоң эчки? Ак эчки 8,5, бир улак. 8,5. Эркек улак. Бир эркек улагы менен экен, а. А бул жерде кызыры жок, э? Баары кызыр, балдар менен. А, балдар менен. О, кара эчкичи? Бул да 8,5. 8,5 миң сомдон токол эчки. Мына жанагы 150 миңдик кочкор. Сиздики кайсысы, байке? Алып атасызбы? Эмне алайын деп келдиңиз сиз? Козу кочкорлорду. Козу кочкорлор кормго киргизесизби? Ооба. Жакшы. Кочкорлор кайсы канал? Күн желести. Күн желес, а? А ушулар бекен жанагы? А, мына. Мынагу афганский кочкорлор. Мен буларды бир жерде көргөндөй болдум эле, бирок кимдики экенин билбейм. Сиздики булар, беке? Келиңиз, айланайынчы кочкорлорго. Так, айта бериңиз, эмне порода булар? Бул Афганстандын малдары. Афганистан, афганская порода, а? Каяктан келди булар өзү же чүйдүк элеби, бул жактыкы элеби? Жок, бул өзү ошол жактан келген, через Тажикстан. Баткен аркылуу чыгарганбыз. Заказ менен. Афганистандан Тажикстан аркылуу өтүп, Баткенден чыгыптыр, а? Канчадан сурап атасыз буларды? Буларды 110дон сурап атам. 110 000 сомдон. Так, 110 000 сомдон сурап атат экен. Бул жаштары кандай булардын? Жаштары 3,5, 4 жаш. 3,5, 4 жаш. 4 жашка чыгып калыптыр, э? Жакшы. Мына караңыздарчы. Мына ушундай кочкорлор. Келиңиз эми, кызылдан, карасынан экен, а? Афганская порода. Афганский койлорго канына аркар аргандашкан дейт. Мен ошентип укканмын. Жакшы, мына ушундай койлор экен. Жүнү деле кыска экен, а? Ал жагы ысыгыраак болуш керек бизге караганда. Да, жүнү өзү мындай тууттай болуп өзү түшө берет экен. Негизи мындай кылдай болуп экен, мындай. Өзү биздин ангор эчкилердей түлөп түшө берет. Ангор эчкидей өзү түлөп түшөбү экен, а булар, а? Ысыкка өзү ошондой да ысыктын койлору. Мындай. Мынтип эле түшө берет. А, мына ушундай. Эми айттың, эми жолдо кыйналбай бекен булар? Жок, кыйналды. Жакшы экен. Жакшы. Канча баш алдырдыңыз? 10 баш алдырдык эле, экөөнү кетти. Экөөнү сатып жүрдүңүз да. Зорлоонун саттыңыз окшойт да. Жок, мындай эле баары эле бир. Баары эле бир экен. Жакшы. Койлоруңуздарға алып барып коюңуздар. 110 миң сомдон сурайт экен, телефон номерлерди айтың. 504 0504 55 0002. 0002 экен. Мына. Ушу номерлерге чалыңыздар, туугандар. Ай, моногу жаман чоң теке экен. Көрдүңүздөр, жана Занинский теке. Канча сурадыңыз, беке, бул текеге? Только багышыңыз керек экен да. Теке, жит. Эчки куйбу? Арык экен, а, куй берип. Жакшы. Токол теке. Бою бийик экен. А жанындагы да текеби? Ал канча? 15. Чоң канча дедиңиз эле? 20 миң. А? Занинский да бул жанагы. Мына ошо сүт багытындагы. Занинская порода деп коет. Европадан биринчи Россияга келген, Россиядан бизге алынган. Бул эчкинин бизге келүү тарыхы ушундай. Так, мына улактар турат. Жанагы токол улактар. Сүт багытында канчадан сурадыңыз? Эмне, кайсы беребиз? 8 миң, 10 миңден дейт. Күн желеси дегенсиз. Күн желе? Күн желеси. Күн желеси? Эй, ошондой. Так. Буларды реклама кыла кет. Жайдары койлор, а булар, а? Жайдары. Жайдары койлор, чарба койлор. А мына могу карадан баштап биягы семиз, акка чейин. Мериноска чейин семиз экен. Багылганбы, э? Байлоодо турган да, могуларды 12ден деп атам. Могуларды 11ден. Мына кара койлорду 11ден, а? Могуга чейин 11. Бул экөөнү 10дон. Тиги акты 9га. Ак 9га. Мынау эки кара 10. Мынау экөө 12ден. 11ден. 11ден, а? Булар 12ден. Ак мериностор 12ден экен. Мына ушундай. Канча тиш булар? Эки тиштер. Эки тиш, а? Үйдөн да сатасыз? Үйдөн да сатабыз. Болду, номерди айтың анда. Чалам сизге. 0703 0703 84 84 61. 84 84 61. Үйдөн дүң сатасыз, а? Үйдө дүң. Болду. Жакшы, чарбалыкка кое алам десеңиздер, чала бериңиздер. Мен базардын бул учуна келип калайын дедим. Айланып келе бересиң. Кулагы узун тегелерден экен мынауга. Не порода эле тактыр бул? Нубийский, нубийский. Жана Пакистан, а? Кулагы узун теке. Эки түрү болот дейт. Бирөөсү эт багытында, бирөөсү сүт багытында дейт. Сизге кайсы породада? Эт сүт багытында, англо-нубийский деген. Англо-нубийский. Эт сүт багытында чоң болот. Биздин жайдар эчкилерге койгондорун көргөнсүздөрбү, туугандар? Азыр чүйдө коюп атат, улактар вообще идеал түшөт экен. Кара эчки канча? 15. Тиги текечи? 50 000 сом. Жакшы. Бул заанинский эчкилериңизчи? Бул эгиз улагы менен 20. Эгиз улагы менен 20. А мунусу? Аркысы бооз. Анда 20. Бул бооз 20. Бул чоң экен, а? Тиги текеден качкан. Тиги текеден. А могудан качтыбы, а? О, карадан, ошодон качкан. Бул караңыз не порода болду экен, а? Бул да зор эчки экен. Кара деле бул аралаш, обычный менен нубийский. Жакшы, көрдүңүздөрбү? Жөнөкөй эчки менен нубийский текенин аралашкандагы түшкөн улагы деген да мына ушул эчки. Көрдүңүздөрбү? Кара эчки вообще идеал түшкөн. А бул так кызыл кой канча, байке? Кооз сегизби? Канча? 21 000 сом. Чарба кой экен. Күнжелеси деген. Сен булар тартып алдың ба? А мен ютубка жүктөйм да. Ютубка жүктөп коем. Токту канча коозу менен? 12,5. 12,5? Болор. Зор кочкор койгон экенсиз, а муну? Атасы келе экен. Зор кочкор. Өз кочкор деле иргесеңиздер, иргелип кетет экен баары. Сиздин эчкичи канча улагы менен? 9000 сом, жана заанинский эчкиде окшойт. Же аралашмабы? Бирок теке точно башка болгон экен, а? Жакшы. Сүт багытында эчкилерден. Багылган койлор канча болуп кетти, байке? 12,5да, 12ден. 12,5дан дейт. Мынау жүндүүлөрчү? Ириктер. Булар ирик канчадан? 12ден. 12ден экен, а? Жакшы, мынау кооз кочкоруңуз канча, байке, мынау кызыл келишкен? 14 000. Куйрукту көрдүңүздөрбү? Жанакы столду коюп туруп байлап семирте турган куйруктан экен да. Ой, бой. Булар кочкорлор. Сиздикичи, байке, бул кочкорлоруңуз? 25. Жакшы. 17ден, 25тен дейт мынау. Аралашма кочкорлор экен. Ар кандай баада. Мен базардын бул четине чыгайын деп калдым. Эчкиңиз канча, байке? 5000, а бооз? Жок, кызыр. Сиздин чарба койлорсуз, байке? Же породабы? Микс, э? Канча сурап атасың? 10 000 сом, жакшы. Ооба да. Жай, бетин тартпай эле коелучу. Жакшы, мына базар могул жакта да тордо байланып турат, ар кандай койлор. Мына агабыз зор кочкорлорду алып чыгат. Азыр өзүнөн дагы сурайм. Алайын деп атасызбы сиз? Алайын десем, 30дан дейт го. Кичине тишти кайраш керек экен деген. Жакшы. 30дан дейт, анан унчукпай туруп. Кандайсыз? Дайым ушундай кызыл койлорду алып чыгасыз, э? Жакшы. Бермей алса экен. Киши ушул жака алып чыгат. Кызыл коз кочкорлор чыгып турам мунусунда. Азыр анысына баягы асфальт фермерлер көбөйүп калды. Асфальт да бар. Асфальт фермерлер о торлордун ичинде турат. Же негизи да. Күнжелеси деген. Дыйканы кеме. Макул. Так, айтың, буларды канчадан дедиңиз? 30дан. 30 000 сомдон, а? Өзүңүздүкү, а? Жакшы. 30 000 сомдон. Каналдан. Күнжелеси деген. Мынау эки тиш болуп калайын деди, а булар, а? Апрель майда эки тиш болот. Апрель майда эки тиш болот дейт. 10 айлыктар да. 10 айлыктар экен да. Хозяинден тартып коем. Жок го. Бул агабыз өзү дайым алып чыгат. Эми эмне кылат? Кийинкисинде ушуга окшош коз кочкорлорду таап ала бересиздер. Молодец. А мынау баягы 150 000 деген ушулбу, э? О, башында айтып атты эле, мына кара кочкор экен. Бир назар салыңыздар, туугандар. Так, бул жактан айланып туруп тартайынчы. Мына ушинтип тартып туруп анан туруп эле. Сурап койсоң болсун. Жок, биринчи көрсөтүп алайын, анан кийин баасын сурайын. Сиздики, байке? Келиңиз, кандайсыз? Тей ылдыйдан 150 000дүк кочкор бар экен дегенден келбедимби анан? Сиз чыкпайсыз, эч ойлонбоң. Так, бул кара кочкор экен, а? Куйрук өтө чоң. Могу көкүрөктөрдү көрдүңүздөр, грудь. Топорик деп коет көкүрөгү. Бул не порода? Смеш. Арашан афганский гисар менен аралаш. Арашан афганский гисар менен аралаш экен. Куйрукту көрдүңүздөр. Баксаңыздар, столду коюп бакса, чоңоюп кетет, а бул куйрук. 150 дедиңизби? Жакшы. 150 000 сом сурап атат экен ушул кочкорго. Бул канча жашынан? 3,5 жаш. 3,5 жаш, а? Жазга 4 жаш болот экен ал. Дагы бир куйрукту караңыздар, андан кийин биз жылабыз. Так, а бул базардын соңу, туугандар. Мен видеону жыйынтыктап атам. Мына жакшы кочкорлор бар экен. Канча, байке, кочкоруңуз? 35 000 сом, а? Не порода бул? Гиссар, кызыл гиссардан. Сиздики дагы кызыл гиссарданбы? Канчадан сурап атасыз? 25 000 сомдон. Кичине кичирээк экен ал кочкорго караганда. Козулар булар. Козулар, а? Жашыраак экен да булар. Жашыраак да. Сиздер мына Сокулук кой базарындагы майда малдардын баасы менен таанышып чыктыңыздар. Анда эмесе биздин видеого класс басып, комментарий калтырып, жакындарыңыздар менен бөлүшүп кетиңиздер. Анда эмесе биз видеонун жыйынтыктардан мурун тез күн желесинин телефон номерлерин калтырабыз: 0502 69 28 28. Кандай заказ болсо берсеңиздер болот. Кыймылсыз мүлк, жылкы, кой, уй болот. Анда эмесе биз видеону жыйынтыктадык. Каналга катталып катталып кетиңиздер.